Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, достор! Бүгүн 10-число, 5-ай, 2022-жыл, Москва убактысы боюнча саат 4 болду. Азыр анан чалып коем, тууган. Так, достор, кезектеги автоунаа Hyundai Solaris. Достор, ким өзү үчүн таза машина издеп жүрдү? 2019, 1.6 автомат, таксиге бар жогу даяр. Өзүнүн ИПси бар. Акебиз биз аркылуу Оптимасын саткан, билесиздер. Люкс комплектация, 2019 же 20 беле машинеңиз? 19 болчу э Оптима 19 болчу. Ошол машинесин саткан. Мына, өзүнүн оформление бул дагы. Кыскасын айтканда, алдың, страховкага кошулдуң, сразу ишке чыктың. Кааласаңыздар, оформление менен, туугандар. Кеттик анда кузов боюнча. Кузов боюнча бир сыйра айланып көрдүк. Таптаза машина, таптаза машина, идеальный машина, эч жагын жасатпайсыңар. Майга чейин которуп дайындап коюптур. Бир сыйра сиздерге багаж жагын көрсөтүп өтөйлү. Опа, сразу по пути көрсөтүп өтөйлү. Так, меткалары баары ордунда, капоттун крышкасы чечилген эмес, капоттун крышкасы. Так, бул жагы дагы ровно ордунда. Мына, көрдүңүздөр меткаларын, сонун жабылат багаж дагы дың этип. Так, мына, оң жак жагы боюнча дагы көрдүңүздөр, машина абсолютно таза. Эми сиздерге ички салон боюнча тартайлы. Ички салон, комплектация Актив плюс. Опа. Так, комплектация Актив плюс, бул жерде мультируль, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический зеркаль, корректор фар, антибукс. Пробег 219 041. Өзүнүн штатный мафону, кондиционер, подогрев переднего сиденья, USB зарядка, панелдери дагы жакшы айдаптыр машинени, бирок өтө сонун айдалган машина, сөз жок. Так, ички салону боюнча, салону дагы таптаза, туугандар. Кара чехолу, мынакей, көрдүңүздөрбү, таптаза. Айткандай эле, машинени только айдаш керек. Эми сиздерге мотор жагын көрсөтөйлү. Капоттун болтторун да бир сыйра карап беребиз, чечилгенби, чечилген эмеспи. Так, оң жак жагы боюнча, оң жак жагы бирок крылосу таза экен. Капоттун крышкасы, ой, оң жак крыло ушу бир болту буралгандай, бирок могусу буралбаптыр, таза экен крыло. Капоттун крышкасы дагы таза. Толщиномерди көрдүңүздөр, туугандар, мына. Кеттик сол жак крыло боюнча. Эми сол жагы таптаза экен, демек машина таза, туугандар. Мотору дагы ровно иштеп турат, мотордун защиткасыга чейин бар экен. Ылдый жагы мотордун защиткасы ровно. Так, баасы боюнча 925 000, туугандар. Наличие алам дегендерге сонун торг кылып берем дейт, жакшы торг болот дейт. Жетишип калыңыздар, туугандар. Таза машина алат элем деп өткөндө мага бир төрт адам чалдыңыздар окшойт. 2019 булар, тем более коркпой айдай бересиздер. Байкебиз дагы баягындай уверенный, биз менен связь бар, мындай сүйлөшүп турабыз. Андыктан эртерээк чалып көрүп, машина жакса, сүйлөшүңүздөр. Мына ушундай, туугандар, бүгүнкү видео ушу менен жыйынтыкталат. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Вин кодду көрсөтүп коелу кошумча. Так, мынакей, могу вин код менен видеону паузага коесуздар дагы, кошумча текшерип алсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик!